Саламатсыздарбы! Биз толук бир жыл мурда ушул Ислам каржы кооперативин түптөп, ушул өзүбүздүн командабыз менен элибизге кызмат кылалы деп ушул кооперативди баштаганбыз да. Жыл ушундай тез өтөт экен, көз ачып жумганча 2022-жылдын аягына келип калдык. Артка көз чаптырсак, командабыз менен баягы элдин түйшүгүн алыш оор да. Баарыбыз эми 24 саат бою иштедик десек деле туура болот. Бир жылдын ичинде 500дөн ашык адамыбызга жардам бере алдык. Результатты биз өзүбүз командабыз менен көрүп, сүйүнүп, жылды жакшы жыйынтыктап атабыз десек, биз дагы жакшы жетишкендиктер, бизди көрүп турган элдер, башка адамдарыбыз дагы бизге баа берип, бизди сүйүнтүп атышат да. Ал бизге баа бергени бизге баягы дагы стимул болуп, биз кийинки жылы иштегенге өтө чоң түрткү берди да. Азыр командабыз менен кийинки жылга, мына быйыл жыл бүтүп атат, кийинки жылга чоң план койдук алдыга. Азыркы көргөзгүчтү мындан бир дагы 20 эсе көбүрөөк аткаралы деген. Баарыбыз ошол мамлекетти карап отура бербей, биз дагы командабыз менен ушул мамлекетке жардам болсун деп, колу буттан алалы деп аракет кылып атабыз да. Кудайым буюрса, мына жылды жакшы жыйынтыктадык. Биз өзүбүздүн ишибизге канааттандык десек болот да, анткени 500дөн ашык үй бүлөнү сүйүнтө алдык. Ошол адамдар өздөрүнүн үйүндө күлүп жайнап, азыр мына жылды узатып жатышат да. Ал бирөөнүн ийгилигине сүйүнгөн биз үчүн өтө сыймык да. Биз аларды көрүп, ошол сүйүнүчүн көрүп алып, биз кубанычыбыз койнубузга батпай, биз ушул туура жолдо бараткан экенбиз, ушул элибизге ошончо жардам бере алдык деп сүйүнүп турган убагыбыз да. Кирип келаткан жыл баарыбызга ийгилик алып келген жыл болсун, ар бир үйдө күлкү чыгып турсун, ар бир үйдө ырыскы береке оролосун. Биз, кыргыз эли, ушундай үмүт, илгери үмүт менен жашап келген элбиз. Баарыбыз баягы «Жакшы тилек — жарым ырыс» дейт. Баарыбыз бири бирибизге жакшылык кылалы. Бул бир кишинин колунан келбеген нерсени көпчүлүк жамаат оңой эле аткара алат да. Ошол себептен баарыбыз биргели, бири бирибиздин мындай муктаждыгыбызды чечкенге аракет кылып, бири бирибизге ушул 2023-жыл ийгилик алып келген жыл болсун. Баарыбыз Кыргызстаныбыз өнүгүп өскөн, гүлдөгөн Кыргызстанда жашайлы. Ал Кыргызстанды алып келиш ар бирибиздин колубузда. Жаңы жылыңыздар менен!